Казы келтип жал жедик. Кези кези келгенде кымыз чайкап бал жедик. Кези кези ой келгенде чала бышкандай нан жедик. Кези кези келгенде, балдар, чала куруп кан жедик. Таалам буйруса, ырдап, элдин алдында дайыма аты жалында эсен жүрүңүз. Сизди Кудай Таалам узак өмүр берип, төрүбүздө түндүгүбүз болуп, бийик болуп, биз үчүн ыйык болуп жүрүшүңүздү Кудай насип кылсын. Улуу муун менен кичүү муундун ортосундагы байланыштырган алтын көпүрөсүз. Ошол көпүрөлүгүңүз дагы түбөлүктүү болсун, бекем болсун, бар болуңуз. Чоң рахмат. Мага бүгүн буйруп тур, балдар мингизип турган атыңар. Мени дайым сыйласаң, силерди Кудай сыйласын, 100гө жетсин жашыңар. Менин берген батам ушул: жолуңар дайым кең болсун, телегейи тең болсун. Ар бир турган жерде жигит Ала Тоо кыргыз элинин ар намысына жараган атактуу чыккан эр болсун. Баарыңардын бактыңар тетигиңе карап турган чокусуңар, балдар, Ала Тоо менен тең болсун. Кези кези келгенде өгүздү сыйлап той аттан өт, өзүңдү сыйлап той жаттан өт. Сууну кечпей дөң аттап өт, карынын сөзүн жаттап өт, туйгунду кармап той таптап өт. Кези кези келгенде досуңду жоодондой сактап өт. Кези кези келгенде душманда болсо жактап өт. Акылын таап. Ой, амантымды деген эле алып жүрөт. Бузукту карыңан алып той кактап өт. Мээримге сени бөлөгөн, балдар, мекендин тузун актап. Кези кезиң ой келгенде шамал болуптың, арылдан аккан суудай дой шарылда. Иштин жайы болбосо ишке дой таарынба. Кайрат күчтүн барындаң, балдар, каптаган. Агай менен көп маек кылганда Алымтул атам дагы сөз кылат, кеп кылат. Андан дагы мурун агайыбыз өзүнүн апасын дагы көбүрөөк кеп кылат, себеби ал киши дагы көп жомокту, санжыраны үйрөткөн экен. Тегин ата эзилбей, канча жыл өттү сезилбей, балам деп койчу бир жолу баягы бөбөк кезимде. Бал барбы сенин сөзүңдөй, нур барбы сенин көзүңдөй, дүйнөдө эч бир аялзат сулуу эмес апам өзүңдөй, ай чырай бул эмес өзүңдөй, ай сулуу эмес апам өзүңдөй. Баягы киши айтат дейт: мен сенин негизи сенин атаң кудум мендей болду. Негизи чыгармачылык адамдын жүрөгү эркин болуш керек да. Атын жазып кетчи, жеп атат. Ушул уурдап атат деп. Ошонун баарын ырдачубуз. Башкарма болобу, парторг болобу. Болду, ал райондук гезитке чыкчу. Райондук гезит облустук гезитке чыкчу. Облустук гезит республиканын чалканга чыкчу. Ал бюрого түшүшү. А чалканга чыккан сөз бюрого түшчү. Ооба. Ошо көп милдет аткарып келгенбиз. Замир ошо бойтойгон бойдон келип эле бойтой эл артист болуп калган жок. Ичин сыноолордон өттүк. Кыйындык. Эс 40 градус ашуулардан аштык. Эми ошонун баары тең эмгек экен, эмгекти билип атат. Анан кийин мен апам айтып койчу: балам, көзү буюм көрбөгөн, көзү чийин көрбөгөн, колу буюм көрбөгөн адам менен мамиле түзбөй, балам, дейт. Апаман да сурагым келип атат да, жанагы жоопту мындай: жаш болдуңуз, Замирбек агай, анан жүрөк эркин болсун дебедиңизби? Апабыз кандай карачу эле? Могул жерден түз интервью алып атам азыр. Ата өзү жооп берсин. Экөөңүздөр тең. Жүрөктүн күчүн канчага бөлүштүргөнгө жатат. Мен мисалы жүрөктүн күчүн чыгармачылыкка бөлүштүрдүм. Калганын апам айтчу келин болуп келгенде. Атаңа алып кыл, кайнатаңа алып кылмагайчы дейт. Мына үй, мына байлык, мына жыйнаган ташыган дүнүйө сеники. Майда сен эртең өрттөп жибер, эчтеке дебейм, менин чыгармачылыгыма киришпе деп. Мен да ошону мына апаңарга айткам. Аябай. Бар болуңуз, агай. Анан жүрөктү кандай эркин сезесиңер, аны өзүңөр билгиле. Мен агайдан үлгү алып, изинен басып жүргөнүмө 30 жылдын жүзү болду. Бирок азыр баса белгилеп айтып койгум келип атат, агай мен үчүн күнүгө жаңылык да. Ошол 30 жылдан бери ээрчип жүрүп, сөздөрүн, наркын, салтын угуп келатам. Мына азыр мага ушул жерде сүйлөгөнү өзүнчө ачылыш, өзүнчө жаңылык. Тиги райком секретары биринчи келип айткан, ал да билбейт ким бул дейт. Эй, жылкычы, жанагы ырларын баарын айтып эле себебиз жаш элек шайыр жазган деген. Ой, ушулар менен чоңойдук, сиздин ырыңыз менен чоңойдук, айтсаңыз эле жүрөккө эле керек. Анан бизге маршрут берип коебуз, кетип калабыз деп. Анан келдик. Баарын даярдап коюп. Киргенде эле Ашкемир көчөгө учурашканда, баягы эми депутат киши, райком секретары неме, ой, Ашке, көргөнүмө кошот, сиздин ырыңыз менен чоңойдук, ушу жылкычыны угуп, тиги жаш элек шайыр шаттанган баарынан жазган, ой, ушул ырлар менен кыздарга кат жазып ырдачубуз бир. Бирок эмнечи деди, орусча сүйлөйт деп калдым. Алып эле качыр кучур, качыр кучур деп наспа түгүлүп чыкты. Ошо наспа бар экен, ошо кыздар жүргөн убакта былк эте калчу. Ушуну менен башталды. Түгөнбөй биягынан жазып агып атат. Кармап деп атам. Ошондо тартылган киши, кыздар миңилдеп качты. Мына Чыңгыз отурат, Турат отурат, Баян отурат, андан жаш акындар дагы баары чогулуп, сизге ушул бир кичинекей болсо дагы сыйыбыз болсун. Мындай сыйдын сиз бир кыйласын көрдүңүз, бирок ошентсе дагы ушул сиздин өзүңүздүн тарбиялаган, жаныңыздан бүткөн, жаадыңыздан бүткөн балдарыңыз ошол кичине болсо дагы ушул тоюңуздун башталышы болсун, мааракенин башталышы болсун деп, кичине болсо да урмат кылып отурабыз. Конверт деген кат болот, ичинде семиз ат болот деп. Көңүлүнө сыйлаган. Албетте. Кудай буюрса, астында дайым барат элем. А бул акылдашып, Кудай жазбаса. Жок, бүгүнкү силер өзгөчө сүйлөйсүңөр. Мага канат бүтүп, дем бүтүп, өзүмө денеме кубат кирип, сүйлөгүм келип, ырдагым келип, толкунданып калган барында ошого себепкер болуп аткансыңыз. Жыйналып сүтенген козу.